Ассалому алейкум, көкбөрү күйөрмандары, ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр. Тууган, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, тынчсызбы? Жакшы. Ден соолуктар жакшыбы? А, жакшы. А, баракелде. Анда бир четинен маалыматтап баштасак, а? Тууган, бул жылкылардын жашы кандай жашы? Жашы 3 жаш. Мына бышты болот. Бышты болуптур да анда, а? А, бышты болду, мына жазда бышты да. А, баракелде. Баштасак, булардын дареги кандай? Россиянын кайеринен келди бул кунандар? Россиянын булар Воронеж шаарынан келген ошо. А, Воронеж шаарынан келип. Келгенине ошо 3 ай болду. Кыргызстанга келгенине 3 ай болду. А, 3 ай болду. Анан бул кандай, бул баары эле минилип үйрөтүлүп калыптыр го же ал жакта да минилгенби? Жок, ал жакта минилген эмес, ушул жерде келип, мына балдар ошо үйрөтүп, нары берип минип жүрүшөт. Ушу бат эле үйрөнүп кетти, э? Үйрөтүштү ошо. Ат минген бала экен, эми ошо үйрөтүп атат. А, жаныбарлар булар жоош келет го негизи өзү, а? Анда бул ушул алдыбызда турган кунан болуп, бою канча? Сиз алганда өлчөп көрдүңүзбү? Мен алганда өлчөгөнмүн, ошо плюс 65 да. 66, 67. 3 ай мурун ошондо? А, 3 ай мурун ошо плюс 65. А, баракелде. Мынакей, достор, бир айланып көрсөтүп коелу. Ден соолугу жөнүндө? Ден соолугу баары жакшы. Ичип жегени гарантияда. Эми жаңы минилген болсо, достор, эми буттары жөнүндө маселе деле жок болуш керек. Унан деле ичип жеши таза ошо. Жакшы. Ден соолугу таза. Породасын сурабай калыптырбыз. Породасы жөнүндө кандай маалымат бар? Булар эми рысак. А, рысак. Ошондо ушул үч баш бир жерден алынганбы же ар жерденби? Бир жерден алынган үчөө тең. А, баракелде. Бул деле бою ошондой эле бар окшойт аркы. Бунун бою деле ошо плюс 65. 65 плюс бою менен, достор. Бирок бул бир аз жоон жолуп экен аркага караганда. Мынакей. Кандай болду могу Кыргызстанга келгенде, жакшы эле бат эле үйрөнүп кеттиби? Бат эле үйрөнүштү, Же мындай жоош от экен жебей, эле чөп өзү. жебей кыйнадыбы? Жок, андай кылбады. Баарын эле аппетити жакшы экен эле. Жакшы эле үйрөнүштү. А. Жолдо кандай, жакшы эле келдиби? Жолдо Кырсык жакшы сырсык келишти. болбойбу? Жок, андай болбоду. А, жаракаты жок, а? Жаракаты жок. Кеттик, достор. А, анда мынакей ушул бул экөөсүнө караганда бир топ бойлуу экен. Бул деле ошол рысак породасында экен. Ушул алып атканыңызда бул кандай маалымат болду? Бул бир аз Буну 1,70 деген ошол жерде алып атканда. А, Ошол боюнча. аха. Ошондо баягы 3 ай мурунку маалымат 3 ай да бул, а? мурунку. А. Азыр эми точно билбейм. Баракелде. Өлчөбөдүк. Анда кандай болду? Келгенде эле балдар үйрөтүп минип баштадыбы, а? Келгенде эле ошо минип үйрөтө башташкан, азыр ошо жакшы эле минип атышат. А. Мынакей, достор, улантабыз анда. Тууган, булар такага кандай экен? Такага жоош эле экен ошо. Така көргөнбү? Така көргөн. А, Бир жолдон ошо такалатып, азыр такаларын суурутуп койдук. а, азыр суурутуп эмне болду? Тегиздетиппи, эмне кылдыңыз? Туяктары өстү эле, ошону тегиздетип, такаларын суурутуп койдук азыр эми. А, аха. Бар эле, э? Бар эле, үчөө тең эле така кагылган. А. А, Такага жоош. Баракелде. Жаңы эле тегизделиптир да, бут, э? Эртең менен тегиздетип. Ошого бүжүңдөп атат окшойт бир аз бир аз, а? А, Мына, достор, анда эми, тууган, булардын бир четинен бааларын айтабыз. Кандай баа коюп атасыз аргымак бул жаныбарларга? Алардын эми үчөөнү тең эле бир эле баа коюп койсок, эми мунасын ар кимисин ар сена кылбай элечи. Биз эми ошо 6000ден деп атабыз, келип сурашат, кеми болот ошо. Соодасы бар. Соодасы бар. Мына, достор, 6000ден баа коюп атат. Кыскасы, үчөө тең бир короодо турган, бир жерден келген, а? А. Баракелде. Достор, мына ушундайча маалымат болду. Дареги жөнүндө айта турган болсок, бул трасса ушул Аламидин району, Октябрьская айылы экен бул жер. Ориентир Манас аэропортунун жолу менен эле, түз трасса менен келгенде ушул жака келесиздер. Ошондо Дача Суудан кийин бир айыл кийин болуп калат экен, а? Дача Суудан кийинки. Ээсинин номерин описанияга калтырам. Биз сурабай калган маалыматтар болсо, байланышыңыздар, достор.